Кол тийбекчилик боюнча Айгүл, эгерде бул чын эле Атамбаевге каршы жазылган мыйзам болсо, мен каршы болмокмун. Каршы болмокмун чын эле. Бирок бул биздин конституцияга каршы келген, шайкеш келбеген мыйзамды ошо биздин эң негизги мыйзам конституцияга шайкеш келтирип атышат. Бизде конституцияда мыйзамдын алдында соттун алдында баары тең бирдей деген жазылган. Туура айтамбы? А бул мыйзам 2003 жылы кабылган мыйзам. Ошо боюнча келе аткан. Мына ошон үчүн бул мыйзам ал мага да тиешелүүдө. Мага дагы тиешелүү. Мына мен деле кийин тапшырам, кетем да. Туурабы? Ар бир адам кийин ойлош керек да. Мен президент болобу, ким болот? Мен атам айтчу эле, мамлекетти кургузун деп. Эртеби кечи баары чыгат деп. Бул жалгыз болсоң дагы туура эмес кылба, баары Кудай көрүп турат деп. Ошол сыяктуу ар кимибиз тең мыйзамдын алдында бирдей болушубуз керек. Бирок бир жагы бар, мына экс президентти кайсыл учурда жоопко тартат атат. Бул даана жазылыш керек да. Мен оюм болбош керек. Эми экс президент президент болуп иштеп атканда көп душман табат. Душман көп болот. Аны өч алам дегендер көп болот. Мен да түшүнүп турам. Ошон үчүн даана болуш керек. Кайсы учурда жоопко тартат. Муну жазыш керек да муну. Экинчи анан жоопко тартасыздар. Мен тартпайм эч кимди жоопко. Муну мыйзам тартат. Кыргызстандын мыйзамдары тартат, тиешелүү органдар тартат. Мыйзамдын астында баарыбыз тең бирдей болуш керек. Бирдей.